Урматтуу мекендештер, бүгүнкү Эгемендүүлүк күнүбүз менен куттуктап коелу. Жакшыбы, жаманбы, өзүбүздүн желегибиз, келе турган, кайрылып келе турган жерибиз. Эмне кылсак дагы, ыйласак дагы, сактасак дагы, кан төксөк дагы, коргой турган жерибиз, элибиз бар. Мына ушуну келе жаткан дагы бир 2000 жыл болсо дагы көз карандысыз мамлекет болуп, азыр кыйналып турабыз, бирок бир күнү, мен ишенем, экономикалык көз карандысызга дагы жетишебиз, энергетикалык да көз карандысызга жетишебиз. Биздин ата бабалардан калган салтыбызды, тилибизди, динибизди сактап кала турган болсок, ойлоп атам, азыркы кыйынчылыктарды биз жеңип кетүүгө толук акыбыз дагы бар, биз буга милдеттүүбүз. Дагы бир жолу ар бир үй бүлөңүздөрдө аманчылык болсун, молчулук болсун, токчулук болсун. Мен үчүн эгемендүү мамлекетте жашагандыгым баа жеткис байлык. Ошол эгемендүүлүгүбүздү эгемендүү мамлекет катары кийинки муунга өткөрүп берүү — эң чоң жоопкерчилик. Урматтуу кыргыз элим, эгемендүүлүгүбүздүн 23 жылдык майрамы менен баарыңыздарды чын жүрөктөн куттуктайм. Ар бирибиз мамлекетибиздин эгемендүүлүгүн баалоо менен аны сактоого умтулалы. Баарыңыздарды майрамыңыздар менен куттуктайм. Урматтуу мекендештер, сиздерди бүгүнкү эгемендүүлүк майрамыңыздар менен куттуктайм. Ошону менен бирге Кыргызстаныбызда, сүйүктүү биздин мамлекетибиз Кыргызстаныбызда тынччылык, бейпил турмуш. Бул эгемендүүлүк биз үчүн аябай ыйык нерсе. Ушул эгемендүүлүктүн аркасы менен биздин мамлекетибиз алдыга жылыш керек, өсүш керек. Мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, кээ бир мамлекеттерде кандай башаламандык болуп атат. Ошого биз бүгүнкү күндө элибиз ыймандуулук менен, айкөлдүгү менен ошондой жаман жактарга жол бербешибиз керек. Тынччылык, ар дайым ден соолукта болуңуздар. Дагы бир жолу ушул майрамыңыздар менен. Урматтуу жердештер, кыргызстандыктар, Эгемендүүлүк күнүңөр менен мен куттуктайм. Эгемендүүлүк деген бул колго конгон куш. Кушту учуруп жиберишибиз мүмкүн, ошондуктан аябай сак бололу, эгемендүүлүгүбүздү, эркиндигибизди бекем кармайлы. Алыкул Осмоновдун мындай бир ырлары бар: «Сүйөм жерим, сүйгөндүгүм сүттөн ак, сени тапкан тагдырыма рахмат, өлгөндө да сенин таттуу жытыңды жаткым келет көкүрөккө кучактап». Илгери Россиядан чет өлкөгө качып кетишкендер эмигранттар дешчү. Ошол эмигранттардын оорусу болчу экен ностальгия деген. Кудай Таалам ошондон алыс кылсын бизге. Ушул өмүрүбүздүн аягын эл жерибизден буюрсун. Элибиздин, жерибиздин ичинде жүрүп, ушул өлкөбүздүн ичинде эмгектенип, бактыга ушул жерден жетели. Аман бололу, бар бололу, акылдуу бололу, элибизди, жерибизди баалай билели, сыйлай билели. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу кыргызстандыктар, сиздерди ушул Эгемендүүлүк күнү менен өзүмдүн атыман жана Жаштар өкмөтүнүн кыймылынын атынан чын жүрөктөн куттуктап кетүүнү уруксат этиңиздер. Кыргызстаныбыз өнүгүп өсүп, эң бай мамлекеттердин бири болсун. Ар бир үй бүлөдө ырыскы, береке, ийгилик болсун, жакшылыктар болсун. Жаңы өсүп келаткан муунубуз илимдүү, билимдүү болуп, Кыргызстаныбызды чыныгы эгемендүүлүккө алып келишсин. Чоң рахмат. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен. Урматтуу кыргызстандыктар, Эгемендик күнүңүздөр менен куттуктайм. Өлкөбүздүн келечеги кең болсун, маанайы ачык болсун, гүлдөгөн Кыргызстанды чогуу куралы. Урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар, мен сиздерди ушу 31-август, Кыргыз Республикасынын Эгемендүүлүк майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Себеби бул эгемендик майрамы, бул майрамдардын эң ыйык майрамы деп айтсак болот да. Бул биздин мамлекеттин негизги эркиндиги, элибиздин кылымдар бою эңсеп келген элибиздин эңсөөсү, ата бабаларыбыздын тилеги, арманы ушул көз карандысыздык менен байланышкан. Эң башкысы, биз ушул жеңип алган, бизге ушундай бир кылымдар бою эңсеп келген эркиндигибизди эч качан биз ушу. Колдон алдырбашыбыз керек. Ошондой эле ушул эркиндикти сактап калуу үчүн ар күнү, ар бир саатта, Чыңгыз Айтматов айткандай, биз баарыбыз дайыма күрөшкө даяр болуш керек. Ошондо гана биз өзүбүздү эркин дей алабыз, ошондой эле мамлекетибизди эркин мамлекет деп айта алабыз. Майрамыңыздар менен! Урматтуу эгемендүү кыргыз элим, эгемендүүлүк дөөлөтүбүз кут болсун! Кыргызстандын жаркын келечеги үчүн баардыгыбыз ынтымактыкта, биримдикте кол кармашып күрөшөбүз. Улуу кыргыз элимдин көңүлү тоолорундай таза, сууларындай тунук, асманындай ачык болсун. Биздин урпактарыбыздын, келечек муундарыбыздын, жаш өсүп келе жаткан эркин, эгемендүү кыргыз элибиздин келечеги кенен болсун. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен!